Дүйнөгө аты таанымал белгилүү жазуучу, коомдук жана мамлекеттик ишмер Чыңгыз Айтматов Талас областына караштуу Кара Бура районундагы Шекер айылында 1928 жылы 12 декабрда туулган. 1946 жылы Жамбыл шаарындагы ветеринардык техникумду, 1953 жылы К.И. Скаребин атындагы Кыргыз мамлекеттик айыл чарба институтун бүтүргөн. 1956-1953 жылдары Москвадагы жогорку адабият курсунун угуучусу болгон. Согуш жылдарында Шекер айылында айылдык кеңештин катчысы, Райфин бөлүмдүн агенти. 1953-1956 жылдары Айтматовдун чыгармачылыгы студент кезинде башталган. Орус жана кыргыз тилдеринде жазып, биринчи аңгемеси «Гезитчи Дзюздо» деген ат менен 1952 жылы Кыргызстан альмаханында орус тилинде жарыялаган. 1956 жылдан тарта СССРнин жазуучулар союзунун мүчөсү болгон. Анын чыгармалары кыргыз адабият эл аралык деңгээлде көтөрүп, жазуучунун дээрлик бардык чыгармалары КМШ өлкөлөрүнүн драма жана опера театрларынын сахналарында коюлган. 1952 жылы «Гезитчи Дзюздо» деген аңгеме, 1953 жылы «Сыпайчы» аңгеме, 1955 жылы «Асма көпүрө» аңгеме, 1957 жылы «Бетме-бет» повести, 1958 жылы «Жамиля» повесть, 1962 жылы «Биринчи мугалим», 1963 жылы «Саманчынын жолу» повесть, 1968 жылы «Атадан калган туяк» аңгеме. Өлкө окуп томдорун көтөрүп Чыңгыздан кыбыз, табигат берген талантың, таашыры күчтүү жараттың, тамшанат өлкөм окушса, табадың алга бараттың, түгөнгүс байлык сөз жазып, түркүмүн элге тараттың.